жараштуу оймо чийме менен же болбосо кыялындагы элестерди кийип жүргөн кийимге түшүрүп күнүмдүк жашоодо үйдө болобу айтор ылайыңа жараша алып жүрүү сиздин тандооңузда. Мына ушулар бүгүнкү күндүн талабына татыктуу. Каякта болбосо кыргыз элине байланыштуу экенин билдирген. Жаш таланттардын оюнан жаралып, колунан жасалып жаткан кийимдер кимге таандык экенин чогуу билсек. Бул комнатабыз workshop комната деп атайбыз. Бул жакта дизайнерлерибиз келип, 15-20га жакын дизайнерибиз бар. Гибкий график менен келип иштеп, ушул комнатага келип, мүмкүнчүлүктөр колдонсо болот. Бул атайын платформа түзүлгөн, дизайнерлер өзүнүн разработкаларын өндүрүшкө жетпей туруп, разработканы алып келип, ушул жакта иштеп чыгарабыз. Мисалы үчүн образецтер даярдап, кийим, бул жакта кийим тигилбейт, цех өндүрүшүбүз бул жакта эмес, бирок бул жакта разработкалар ушул жакта. Мисалы үчүн бизде бир багыт бар, акрил менен кийимге тартабыз, ручной работа деп кол менен. Мисалы үчүн Айнура азыр футболкага, мисалы үчүн оймо ичиме узорлорду этникалык стилде бир индивидуальный футболка жасап атат. Мисалы үчүн өзүбүздүн төндүрүштөн чыгарылган, Кыргызстандан чыгарылган футболкалар эле акрил краскалардын негизинде бул атайын кийим үчүн эме кылган краска. Кийимге колдонгон краска, ошол краска менен тартып атабыз. Будучи студенткой в Стамбуле в 2012 году, Зафар, мы познакомились в нашей диаспоре. 2012-жылы Түркия өлкөсүндө Стамбул шаарында окуп жүргөндө кыргыз диаспорасында Зафар менен таанышып калганбыз. Андан соң ал анда бир кызыктуу идея бар экенин айткан. Ал кыргыз стилинде футболка, толстовка жана башка жаштарга ылайык кийимдерди чыгаргысы келгенин айтты. Ошол мезгилде баштап жатканда бүгүнкү деңгээлге жетебиз деп ойлогон эмеспиз. Не ожидали, что он вырастет до таких масштабов. Мага бул жерде иштеген аябай жагат, себеби бул жерде көбүнчө иштегендердин баары студенттер, алар өздөрүнүн сабактарына барышат. Бул жерде мүмкүнчүлүк түзүлгөн, сабактан кийин келип да иштөөгө бизге уруксат берилген. Эми эле курулуп баштаган, эми эле өзү бутуна туруп баштаган компания келечеги кең деп ойлойм. Мы провели практически 5 лет. Это были Мекенибизден алыс болуп туруп баштасак дагы бизди колдогондор көп болду. Ал биздин достор жана Стамбулда иштеп, жашап жүргөн кыргыз байке эжелер, бизге ишенгендерге, колдогондорго чоң ыраазычылык билдирип кетким келет. Благодарны, естественно, всем нашим друзьям. Кандайдыр бир иш-чара баштаганда коркпош керек. Менимче, коркпой кирише бериш керек да, ойлонуп жүрөрбөй, мындай абстракцияда жүрөрбөй, кадамдарды басып, биринчи кадамдарды жасап, баштай бериш керек. Өзү эмеге кирген, атмосферага киргенде, же ошо чөйрөгө киргенде кайсы багытта кетиш өзү билинет. Эме деп коебу, Адам Смит деген теоретик бар, чоң Invisible Hand деген теориясы бар. Рынок өзү түптөп бизнесте өзү бир багыт берет, сөзсүз. Ошондуктан өзгөчө бизге тиешелүү болгон багытта жаштар бизнес баштайм дегендер болсо, чоңдорго кайрылып, тажрыйбалуу адамдарга кайрылып, жардам сураса деле Кыргызстанда бизнестин аксакалдары жок дебейт. Биз деле ошондой эле жаш болуп, дайыма эле жардам сурап, тажрыйба бөлүшүп эме кылабыз. Нашей молодежи я хотела бы пожелать только веру в себя. Бизге окшогон жаштарга өзүңөргө ишенгиле деп айткым келет. Жана бизнес баштайм деп турсаңыз, ар кандай тоскоолдуктардан, кыйынчылыктардан коркпой бирдем менен иштеп баштап кетишиңиз керек. Биз жаш болсок дагы жеңип кеттик. Силер да биздей тоскоолдуктардан өтө аласыңар деп ишенем. Ийгилик. Я верю, что другие тоже смогут пройти через это все. Нуриза Жылдашбаева, Айса Дылдаев, Акбермет Осмонкулова, ЛТР, Бишкек.